45 000 долларга жаңы салынган, толук эле ушул үй сатылат. Жери төрт бурчтуу, туура формада. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албай десеңиздер, лайктан басып алыңыздар. Күн сайын ушундай үйлөрдү көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Үй Кутта жайгашкан. Сиздер үйгө келүү үчүн шлагбаумдан түндүктү карап ручка менен келесиздер. Аэропортко кеткен көчө, келе берсеңиздер, Жаңы Ош базары сол жакта көрөсүздөр. Андан кийин келсеңиздер, Ак жол, Раздольный, да, бир аз жүрсөңүздөр, мондай Манас, анан мондай өрө заборлор менен тосулган жерди билесиздер, туугандар. Ошол бүткөндө бул жерде, мынакей, Кут конушунда сатылуучу үй жайгашкан. Ориентирди бул Ак жол заправкасына алсаңыздар болот, туугандар. Жана ошондой эле бул жерден жүргөн автобус, маршруткалар дагы көп эле бар. Негизги көчө менен келип, 12-көчөдөн солго бурулсаңыздар, бир аз эле жүргөндө сол жакта мына ушул үйдү көрө аласыздар. Мынакей, «Продать дом» деп баннер жазылып турган учуру. 12-көчөдө үйүбүз жайгашкан, туугандар. Участогунун аянты 4 соток эң эле. Түндүк чек ара бул кошунанын бийик заборунан, түштүк чек ара болсо, бул үйдүн артында бир аз аралык бар экен, ушул жерге чейин. Төрт бурчтуу, туура формадагы 4 соток участок. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Жол мынакей кенен, электр энергиясы бар экен. Так, дагы эмне маалымат? Бул жерде азыркы учурда ушул жаңы салынган, толук бүт элек кызыл кирпичтен салынган үй, сейсмо пояс, колонналар куюлган. Кирпичтерди деле, ушул колонналарды деле, сейсмо поястарды баарыны өзүбүз үчүн деп, сапаттуу, шашпай өзүбүз салган үйүбүз дейт, туугандар. Устага эмес, өзүбүз салыптыр, туугандар, үй ээлери. Так, анан алды тарабында бул жерде, мынакей, үйдүн ал жагында бош ушунча жай, чек арага чейин. Бул жерге машина койгонго жай, навес кыла аласыздарбы. Документ, кызыл китеп бар экен, туугандар. Келгенде карап көрөсүздөр. Так, үйдүн чыгыш тарабында дагы, мынакей, ушунча бош жери эң эле чыгыш чек арада, кошуна менен болгон сеткага чейин. Бул жакта ушунча кум, дагы шагылдар бар экен, дагы курулушка колдончу болсоңуздар. Негизи кирүүчү эшик, кире бериш прихожка, оң тараптан мындай бир бөлмө, чыгыш тараптан терезелери, зал окшойт бул жак. Андан кийин бул жерде дагы бир бөлмө. Бул жерге кирсек, ушундай бөлмөсү, негизи кухня жана төрү душка рассчитан экен. Бул жакта дагы бир бөлмө, туугандар, батыш тараптан терезеси. Бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү, мынакей, эң эле чыгыш жери ал сеткага чейин. Бул жагынан дагы кочокуна саласыздарбы, жер жемиш бак кыласыздарбы, түндүк чек ара байкалып эле турат, туугандар. Айтылбаган дагы эмне маалымат? Конушта азыркы учурда мектептин жери ажыратылган, мектепте жакын арада салынуу планы бар экен. Азыркы учурда балдарды мектепке автобус бул жерден күн сайын алып барып, алып келишет экен. Азыркы учурда каникул, бирок мектеп ачылганда ушунда алып барып, алып келишет. Баасы болсо бул үйдүн 45 000 доллар сурап атыптыр, бир аз эле арзандатуу болот дейт, туугандар. Мини торг. Түзмө түз ээлер менен байланышыңыздар. Ээсинин номери 0709 95 15 35, 0709 95 15 35. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер. Айта кетчү нерсе, үйдүн арты тарабынан кошунага чейин, заборго чейин дагы аралык бар, туугандар.